Бишкек шаарындагы номер 21-чи мектеп-интернаты 1974-чү жылы угуусу начар жана кулак укпаган балдарды окутуу үчүн ачылган. Ага чейин 1972-чи жылы Катардагы эле орто мектеп болгон. Мектеп 50 жылдай убакыттан бери республика аймагындагы угуусу начар балдарды кабыл алып окутат. 75 мугалим 319 окуучуга билим тарбия берет. В нашей республике есть дети, страдающие потерей слуха, поэтому были вынуждены открыть специальную школу-интернат для слабослышащих и поздно оглохших детей. В нашей школе в этом году обучается 319 учащихся. У нас есть дети второго отделения, это дети с высокой степенью тугоухости, с третьей, четвертой степенью тугоухости. Раньше у нас было первое отделение, в котором обучались детки первой, второй степени тугоухости, но сейчас у нас первого отделения нет, так как с каждым годом почему-то все сложнее и сложнее заболевания насчет нарушения слуха. В общем, у нас работают 75 педагогов, все с высшим образованием. Сурдопедагогов у нас почти половина сурдопедагогов. В нашей школе должны вообще-то работать сурдопедагоги. Бексултан, мен угатасыңды? Мен окудум. Мен окудум. Мен. Төлөмдүн күм мен. Мен окудум, э? Төлөмдүн баяндоо окудум. Окудум баяндоочу. Бул кандай сүйлөм болуп калат? Кандай сүйлөм? Окудум. Жалаң. Жалаң сүйлөмдү. Жалаң сүйлөм. Дагы ким? Аталган мектеп үн күчөтүүчү аппараттар менен камсыз болгон. Класстык каналарда сабактар дал ушул үн күчөтүүчү атайын жабдуу менен өтүлөт. Окуучунун угуу жөндөмүн, эс тутумун жакшыртып, акыл эсин калыптандырууда мына ушул жабдуу негизги ролду ойнойт. Андан сырткары, мында окуган ар бир окуучу үн угуучу аппарат менен камсыз болгон. Кулак угуусу начар болгондуктан буларга биз өзгөчө мамиле кылабыз. Сабактарыбызды жөнөкөй тил менен жөнөкөйлөштүрүп түшүндүрүүгө аракет кылабыз. Анан башка балдарга караганда, башка мектептерге караганда бул балдарга биз жеке иштеген көп, ар бир балага өзүнчө көңүл буруп, ар бир бала менен иштейбиз да. Анан темаларды дагы ошо жөнөкөйлөштүрүп, мисал келтирүүдө, жаңы теманы түшүндүрүүдө буларга аябай жөнөкөй тил менен түшүндүрүш керек да. Анан көбүнчөсү буларга ошо көрсөтмө куралдарды, аябай көрсөтмө куралдар менен ошо ар бир балага өз алдынча ушул балдардын баарын айтсак, баары эле толук түшүнөрбейт. Анан ар бирөө менен жекече көп иштейбиз. I'm also glad to see you too. Thank you. Thank you. Sit down, please. Угуусу начар жана кулагы укпаган балдардын номер 21-чи мектеп-интернаты республика боюнча угуусу начар балдарды кабыл алып окуткан жалгыз мекеме. Балдардын жеткиликтүү билим алуусу үчүн бардык шарттар бар. Мында окуган ар бир окуучу өз мектеби менен сыймыктанат. Ушул мектепте окуган сага жагабы? Ооба. Эмнеге? Эмнеси жагат? Мугалимдерби, класспы? Бул жакта жатып окуйсуңбу? Ооба. Математика, мен урок жазып, русский, скульптура, кыргызский, английский. Кыздарды кол эмгекке үйрөтүү жакшы жолго коюлган. Ал үчүн кол эмгек канаасында кийим тигүүчү машиналар орнотулган. Кыздар күнүмдүк турмушка керектүү буюмдарды тигүүнү өздөштүрөт. Окууну бүтүп кеткенде да кол өнөрчүлүк менен алектенүүсүнө жол көрсөтүлөт. Тигиштин түрлөрүн үйрөнөбүз. Сайма сайдырам, бир аз кай чыгармаганды үйрөтөм. Ошондой эле коопсуздук эрежелерин сактаганды үйрөтөм. Анан балдарды кызыктырыш үчүн ар кандай нерселерди көп жасайбыз. Мисалы үчүн кагаздан, бул кичине эмерек болуп калды, сложный, татаалыраак. Эң жөнөкөй нерседен баштап,
анан кызыктырып, кызыктырып абдан татаал нерселерди жасайбыз да. Көйнөк өзү кандай бычылат, анан жакасы кандай бычылат, жең кандай бычылат. Ошонтип бардык да, бүт бардыгын, бүт бул узлу деп коёт. Например, жеңди кантип тагыш керек, жаканы кантип тагыш керек, көйнөктүн этегин кантип ушундай ушундай баарысын программа бар атайын, китептер бар. Ошолор менен окутам. Биздин балдар мен ушундай аракет кылам, что жашоого керектүү нерсени үйрөткөнгө. Ошондо, мисалы үчүн мындай баш кийим, жайкы панама деп коёбуз. Ушуну башынан баштап кандай ченемдерди, меркаларды кандай алабыз, меркаларды кагазга кандай түшүрөбүз, ошонун материалга коюп, кесип кайрабыз. Ошонун башынан аягына чейин алар көрүшөт. Анан колубуз менен тигип бүтүргөндө, а когда уже мисалы үчүн ушу панаманы башына кийгенде, өздөрүнө абдан жарашып, абдан жагып, өздөрү абдан кубанып калышат. Анан биз дагы тигебиз, дагы тигебиз деп ушундай каалоолору күчөйт да. Биз мектепте машинкага кийин пастель бел дагы көп тиккенде үйрөнөбүз. Бизге бул сабак жагат. Мектептин китепканасында 19 миңге жакын китеп бар. Балдар үчүн адабий китептер, чомоктор, мугалимдер үчүн окуу методикалык куралдары. Мында ар бир окуучу өз мүмкүнчүлүгүнө жараша китептерди алып окуй алат. Китепкана фонотекасы бай. Мындан улам китепканадан издеген окуу куралды окуучу да, мугалим да таба алат. Бул Россиядан атайы биздин мектеп директору Эркингүл Мамытовна заказ кылып, ошо жактан келинген китеп. Ушул биздин окуучулар үчүн арналган орус тил китептери. Мынакей орус тил 1-чи класстан 6-чы класска чейин 1-2 жаштар менен келген. Анан чтение бул окутула турган. Анан кайра ошолорго жараша сүрөттөрү менен кошо берилген китептер келген. Мынакей произношение деп коет бизде бул эң биринчи немеси 1-чи класстан подготовительниден 4-чү класска чейин момунда эң жакшы китеп да, бул балдар үчүн берилген. Аябай жакшы китептер. Мынакей бул 2-чи класстыкы, момундай сүрөттөрү менен анан даана так билинген үчүн балдарга көп жардам берет бул китеп. Мынакей развитие речи деп могулардын баарын мугалимдер жакшы алып окутушат. Мынакей өзүнүн немесине жараша русский языктан мындай бир сүрөттөрү менен берилген китептер. Күчөтүүчү аппарат окуучу менен мугалимдин бири-бирине болгон байланышын бекемдейт. Ошондуктан бул жабдууну мугалимдер ар бир сабакта колдонууга аракет кылат. Ар бир окуучунун угуу жөндөмүнө жараша үндүн бийиктиги тууралат. В нашем интернате все дети обеспечены индивидуальными слуховыми аппаратами, но в некоторых классах у нас есть звукоусиливающая аппаратура коллективного пользования, вот которую вы сейчас видите здесь. Часть урока мы проводим с использованием индивидуальных слуховых аппаратов, а часть с использованием звукоусиливающей аппаратуры коллективного пользования. То есть мы чередуем. Для обратной связи, вот у детей, посмотрите, у них есть микрофоны, они слышат через наш микрофон, слышат меня, а вот через их микрофоны они слушают друг друга. То есть у них обратная связь есть. Поэтому очень удобно. Мектеп-интернатта 319 окуучу билим алса, алардын 169-у жатып окушат. Окуу мекемесинин имаратынын 2-чи кабатында жатакана жайгашкан. Мындан улам класстык каналарга болгон муктаждык бар. Мы здесь, в этом здании, и обучаемся, и проживаем. У нас спальни переполненные. Вот, допустим, если в других интернатах, спецшколах отдельный интернат, спальный корпус, у них там в одной комнатке по 4, по 5 ребенка ночуют, а у нас по 24 и по 20. Поэтому для нас это очень большая проблема. Но мы обращались с письмами для того, чтобы нам помогли, чтобы государство нам помогло. Но нам обещают, что мы построим новый корпус, отдельно спальни. И у нас увеличатся классные кабинеты. В
Burun bolsa degen 110 сомго тамак берилсе, азыр болсо деген 220 сом болгон. 220 сомдун ичинде бүт молочный продукция, твороктан баштап сметана, каждый день кечинде кефир или полникте сыр. Ошон биз үйдө жеген тамактардын баарын тең балдар жешет биякта. Анан анын ичинде деген эме бүт фруктылар бар. Мисалы менен сиздер көрүп кеттиңиздер азыр. Банан күндө каждый день эме балдарга күндө банан берилет менюда. То есть алма берилет. Банан, черешня, ушу келген эмелерге карата бекитебиз менюда. Азыр бир күндө 220, бирок бүт эт менен котлет беребиз. Мисалы үчүн бүгүн котлет, андан гуляш, ар кандай тамакта тефтели дегендей. Кечинде обязательно эт менен тамак. Бир күндө балдар эмне жеш керек? А ошо боюнча келген продукцияны карап, врач түзүп берет, мындай-мындай кылып эметесиңер деп. Ал врач түзүп берет, мында шапкасын, а мен болсо, биягын крамдарын эсептеп чыгарабыз. 2021 жылы Үмүт Булагы коомдук фондунун каржылоосу менен мектепке мончо курулуп ишке берилген. Бир жумада эки жолу иштеген мончо заманбап бардык шарттар менен. В прошлом году, в 2021 году, 3 апреля Үмүт Булагы фонд Үмүт Булагы во главе с первой леди государства Айгуль Жапаровой помогли нам очень посодействовали для того, чтобы мы построили баню. Раньше наши дети ходили в баню, вот ближайшие, частным образом купались, да, и это у нас была это большой проблемой, потому что постоянно нужно было деньги туда платить, и очереди постоянно. Наши дети, пока оттуда дойдут до школы, заболевали, а сейчас у нас, нам очень помогли, мы построили в этом году баню, вот в январе уже закончили, и наши дети теперь прям в среду и в субботу идут по желанию, купаются, ну, под присмотром наших воспитателей. Поэтому большое спасибо этому фонду Үмүт Булагы, Министерству образования. Куда яблоко наше подложил? Это мое яблоко, оно упало, а я его поймаю. Мектеп окуучулары маданий иш-чараларга активдүү катышат. Окуучулардын сүйлөө жөндөмүн жакшыртууга багытталган атайын иш-чара уюштурулду. Анда окуучулар сахнада мыкты чеберчиликте өзгөчө берилүү менен жомок каармандарынын ролун аткарышты.